48 жаштагы Улукбек Жороевдин көпчүлүк убактысы атасы түптөп кеткен 40 сотук жер аянтагы Гилас бактан өтүп жатат. Учурда түшүм жыйноо башталып, ар бир күндү текке кетирбөө керек. Ал жашаган Кайтпас айылынын негизги кирешеси дыйканчылыктан болгондуктан, бышыкчылык мезгили алар үчүн мааниси зор. Негизги түптөөчүсү атам рахматлык болот. Атабыз өтө күчтүү дыйкан болгон. Бундан 20 жыл мурда ушул Гилас эгебиз деп, Гилас бак кылабыз деп укаларым менен чогу аракет кылып ушул гилас бакты алып келип эгип, улатып, мына бахар деген сортуну Өзбекстандан баягы улайтырган немелерин алып чыгып улатып, ушул бакты түптөгөнбүз. 230 түпкө барып калат түбү. Анын ичинен азыр биринчи терим бүттү, бахар деген сорту уже терилип бүттү. Кийинкиси венгерский эми пышат. Эки сорту бар да бул жерде. Бахар менен венгерский сорт. Ар бир иштин өзүнө жараша түйшүгү да бар дейт багбан. Убагында зыянкечтерге каршы дары дармегин берип, көзөмөлдөп турбаса ойдогудай түшүм да жок. Бир аз эле жалкоолук бир жылдык кирешеден кол жуудурат. Гилас дарагы башка мөмөлүү дарактарга салыштырмалуу кеч түшүмгө кирип, такай камкордукту талап кылат дейт. 13-14 жыл болгондо түшүм бере баштаганда, биринчи аз эле бере баштаган. Анан ушул 40 сотуктан 5 тоннага чейин көп тергенде 5 тоннага чейин терип жүрүлдү. Азыр эми да анын кичине анча-мчасы кургады. Жыл өткөн сайын дагы кичине азайышты баштайт экен. Эгип эле койсо болбойт экен. Астыга өзүн баягы жер семирткичтерди салыш керек. Нитрамофос, паспорт деген дарылар салыш керек баягы. Анан тергенден кийин дагы баягы дарактын кубаты кетип калат экен. Августта дагы бир өзүн ошо кубат берүүчү дарыларын бериш керек. Жыл өткөн сайын багбандар түшүмдүн сапатын жана санын көбөйтүүнүн аракетин көрүшүүдө. Мындан улам гиластын бахар жана венгер сортун аралаштырып тигүүгө өтүшкөн. Анткени эки сорт бири бири менен чаңдашканга ыңгайлуу. Бахар сорту эрте бышып, баасы жогору болсо, венгер сорту алыска экспорттогонго болот. Негизине алганда ушул бахар менен венгерскини аралаштырып бериш керек экен. Себеби бири бирге чаңдашып туруп түшүм кармоосу жакшы болот экен. Бирөөсүн эге кетире алмасаң кончо кармабайт экен. Бири бирге чаңдашканга баягы дыйкандар эми түшүнүп жетип атат да. Бирок эми бахар жакшы, биринчи эрте пышып, эрте акча болот экен. Дыйкандар колго биринчи сатып пулканга жакшы экен. Улукбек Жороев биринчи териминен эле 1 тоннадай түшүм алды. Жалпысынан быйылкы жылы 500 миң сомдон жогору таза киреше табуусу күтүлүүдө. Мындан сырткары терип жыйноого жумушчу күчүнүн эмгек акысы жана башка чыгымдар төлөнөт. Бышыкчылык учурда 20дан ашуун жергиликтүүлөр жумуш менен да камсыз болушат. Терим болгондо өзүнүн айылдагы ошо кыздар балдар келип теришет. 15-20 балдар кыздар келип теришет. Анан сортировка кылганы дагы келишет. Терип сортировка кылып ошо салып сатып алып кетүүчүлөр бар, Казакстанга кетет, Бишкекке кетет. Эми бизде азыр бак негизи көбөйүп атат, ошо кайра иштеткенге мүмкүнчүлүк түшсө болот. Ошол баягыдай сокторду чыгарганга курулса жакшы болмок. Ушу гилясты, өрүктү. Баткен облусунун аймагында 1500 гектардан ашуун гиляс, алча бактары бар. Жылына 5000 тоннага жакын түшүм алынып, Орусия, Казакстан жана ички базарларда сатылат. Багбандар кайра иштетүүчү ишкана куруу зарылчылыгын айтып келишет. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.